Өзүңөрдүн убактыңар жок экендигин билдирип, орой мамиле жасаганыңар бүтүндөй сот системасына таасирин тийгизип жатат. Ошон үчүн бул жактын баарын тең эске албасаңар болбойт. Оңолуш керек. А эгерде оңолуу жолуна түшпөсөңөр, сиздердин ол кийип турган формаңар кимге керек? Бүтүндөй мамлекеттин аброюн түшүрүп жатабыз, бүтүндөй сот системасынын аброюн түшүрүп жатабыз. Кыргызда бир жакшы сөз бар: «Бир карын майды бир кумалак чиритет», — дейт. Араңыздарда бар. Ошон үчүн, Медербек Асанбекович, тез аранын ичинде арылышыбыз керек. Кетишсин, иштейбиз дегендер табылат. Убакыт келип жетти, өзүңүздөрдү көрсөтүңүздөр, мыйзамдын чегинде адилеттүү иш алып баргыла. Дагы бир жолу кайталайм: соттордун иштеринин эл алдында болгон аброю сиздерден көз каранды. Көптөгөн соттордун чечимдери аткарылбай жаткандыгын дагы бир жолу эскертип коеюн, дагы бир жолу эскертейин. Жоопкерчилигиңиздер, эмгек маянаңыздар канчалык деңгээлди көтөрсө, ошончолук жоопкерчилигиңиздер каралат сөзсүз түрдө. Албетте, аткарып жаткан ишиңиздердин ийгилиги жөнүндө мен айтып кеттим, мындан ары да жогорулаш керек. Сиздерди мен иштеген жок деп айта албайм, бирок муну дагы өтө жогорку деңгээлде алып барышыңар керек.